Өлкөдө эки аялдуулукту мыйзамдаштырышы керек. Антпесе мунун запкысын аялдар менен эле күнөөсүз балдар жабыркап келүүдө. Мындай пикирин парламенттин мурунку чакырылышындагы депутат болгон айымдары да көтөрүп башташты. Анткени өлкөдөгү талаштуу бул жагдайга жакынкы күндөрдө чекит коюлбай төңдөнөт. Себеби кээ бир жарандар светтик түрдө ой жүгүртсө дагы башкалары мусулманчылыктын талаптарын талашканга аракеттенишет. Бирок мыйзамдашып калса эле катарынан эркектер эки аял ала салчуудай коргуп каршы чыккандар да толтура. Айрыкча бул маселе укук коргоочуларга таптакыр жакпайт. Башка мусулман өлкөлөрүндө көп аялдуулук маселеси боюнча бири-бирине айырмаланган мыйзамдары бар. Сауд Арабия, Кувейт, Катар сыяктуу араб өлкөлөрүндө эркектерге 4кө чейин аял алууга уруксаат берилген. Ал эми Сирия, Ирак, Йемен жана Индонезия сыяктуу мусулман өлкөлөрүндө соттун уруксааты, биринчи аялдын макулдугу, аялдардын баарын бирдей багууга жеткиде экономикалык мүмкүнчүлүккө ээ экенин далилдөө, биринчи аялдын оорулуу же төрөй албай турган болушу сыңары шарттары менен кош никеге уруксат берилет. Пакистанда болсо экинчи никеге тыюу салынбаганы менен мыйзамда берилген айрым шарттар менен аны оорлоштурган жана арбитраждык кеңештин уруксатын албастан экинчи аял алгандар 1 жылга чейин эркинден ажыратуу жана ага кошумча айып акча төлөө менен жазаланаары белгиленген. Ал эми Тунис, Түркия жана коңшулаш өлкөлөрүндө болсо эки жаандан көп аял алууга тыюу салынган. Кыргызстанда да кош никеге мыйзам боюнча тыюу салынган, бирок ушул убакытка чейин эки аял алган бир да адам соттолгон эмес. Жакында эле Чубак ажы өзүнүн экинчи никесин жарыялай койгондон кийин эле ар жерден чыга калчу укук коргоочулардын ызылдаган чуусун эске албаганда эч кандай чоң көйгөй жаралган эмес. Буга чейин белгилүү чиновниктер менен өлкөгө аты чыккан көпөстөр байлар ачык эле эл алдында жүргөн айымдарды аялдык алып жашап эле келишкен. Азыр бул маселеде айылдык деңгээлге чейин жетип, эптегени да, эптебей алганы да кош никелүү болууну эңсегендери көп. Айрымдары алгачкы турмушун унуткарып, кийинки аялына кетип калган окуяларда айтылып келет. Же болбосо тескерисинче. Мунун арты көп талаш тартыштуу маселеге айланып калды. Ошол себептүү мыйзам аркылуу эркектердин жоопкерчилигин күчөтүү зарылдыгы көтөрүлүүдө. Толугураак кийинки материалда сөз болот. Мен ишин болмасын деп чыгып туруп, билгенини күттү. Деген сөз Endi hozir ajrashimdan javobini beraman deb javob berish oson. Mana chiqib olib, butun dunyo ko'radi. Olimam katta xotin ekan. Yashasam men o'lib neda yashagan. O'sha ikkovi xotinni yaxshi boqib, qarab, tarbiyalaydigan bo'lsa, o'sha bo'ladi. Аны далилдеш керек да, аял жазыш керек да, биринчи кезекте аял прокуратурага жазат. Барып алып жеп бири-бирине. Надира Рахматиллаева менен Атабек Рахматиллаевдин турмуш курганына 21 жыл болгон. Ортодо 4 кыз, 1 уулу бар. Жумушсуздуктун айынан оор шартта күн кечирген үй бүлө башчысы Атабек мырза өткөн жылы Орусияга барып келген соң жубайынан жашырып, экинчи аялга үйлөнгөн айтылат. Жакында гана бул тууралуу кабар тапкан жубайы жана кыздары ортосунда талаш тартыш, кызычуу күн сайын орун алууда. Sekin kılıgın çıkarttı başladı. Katıkta yanyan boldu, nima boldu, kolga tushdi. Bizge көңүл бурбай орой боло баштады. WhatsApp'ta сүйлөшүп аткан жеринен көрүп, экинчи аялы бар экенин билдим. Өзүнөн 8 жашка улуу аялга үйлөнүп алыптыр. Өзү да бар жокту мойнуна алды. 1 жылдан бери жашайт экен. Бизге 1 жылдан бери акча да бербейт. Ошол аялыны алып барып берет. Үйдө күн сайын жанжал. Мага кошуп кыздарында уртокмокко алып жатат. Ал аялдын акчасы көп экен. Мугалим болуу иштейт. Lekin 1 yil o'sha yashagan bo'lsa, meni erim ishlayotgan pullarni olib kelmagan uyga. To'playapman, do'g'urdi. Экинчи аялга үйлөнгөн Атабек мырзанын мектеп курагындагы кызы үй бүлөдөгү талаш тартыштарга туруштук бере албастан өзүн өзү өлтүрүүгө кол урганы белгиленет. 1 жылдан бери биринчи үй бүлөсүн камсыз кылууга көңүл бурбай койгон Атабек мырза болсо, жубайына кошуп, балдарында уртокмокко алууга өткөн. Үйдө жанжал боло баргандан дары ичип алыптыр. Мектепте окуган кызым өз жанын кыям деп дары ичип алыптыр. Араңдан өмүрүн сактап калдык. Айылдагылар да мектептеги курбулары да шылдыңдап атканын айтып ыйлап келет. Юуду апачасы укол кылып, ашказан юуп тазалады. Бу укол кылса Эч канча жашаганмен азгына эчип Россияга кеткенмин. Келгенимден кийин шуга алып. Экинчи аялга жашыруун түрдө үйлөнгөн деген айыптоону Атабек Рахматиллаев да бышыктайт. Бул иши мыйзамсыз экенин да жакшы билерин кошумчалайт. Эми бул аракетине өкүнүп жатканын айтуу менен экинчи аял менен кайра ажырашаарын билдирет. Ой, болгону ушундай. Эми болду, башка кылмайман, маш айламай жашайман. Эч кандай башка уякка буякка бармайман мен. Качан Болду, башка сабап жооп бер. Ой, сен ишек.
Yügürle çıkıp kayda nomut alıp geldi. Rahmatillаевтер жашаган Аралсай айылынын айыл башчысы да бул үйдөгү болуп жаткан жагдайдан кабардар. Бир канча жолу айыл аксакалдары да маселени тынчтык жолу менен чечүүгө аракет кылып көрүшкөн. Бирок майнап чыккан эмес. Андыктан эми тийиштүү органдардын кийлигишүүсү зарыл болуп жатканын айтат. Endi bu mala tinchimese kerak. Булардын маселеси эми укук коргоочулар кийлигишпесе чечилбейт окшойт. Өлкөбүздө ушул эки аял алуу боюнча мыйзамды күчөтүү зарыл болуп калды. Soranamız da başka ilacımız yok. Көп аял алуунун арты менен никесиз төрөлгөн балдар менен катар кароосуз калып жаткан жалгыз бой энелердин кескин көбөйүп жатканын айткан Жогорку Кеңештин мурдагы депутаты Надира Нарматова бул жагдайда атанын жоопкерчилигин күчөтүү зарылдыгын билдирет. Антпесе биринчи үй бүлөсү менен экинчи түтүндүн ортосунда адилеттүүлүктү орундата албаган эркектердин айынан терс жагдайлар жарала берерин кошумчалайт. Атасы мусулманчылык жолунда никени кыйдырып туудурганы менен ал мыйзам чегинде балага болгон жоопкерчиликти ата албай атат. Бүт жоопкерчилик энеде калып калат. Жалгыз бой эне болуп, анан кийин бала никесиз төрөлүп. Демек андай экен, анда биз аталардын жоопкерчилигин көтөрөлү да. Туурабы? Аталардын жоопкерчилигин мыйзамдуу түрдө көтөрүп кой турган болсок, мүмкүн бизде никесиз төрөлгөн балдардын саны кескин түрдө азаят. Мүмкүн жалгыз бой энелердин саны дагы кескин түрдө азаят. Анан кийин биринчи кезекте аталардын жоопкерчилигин биринчи орунга коюп, аталардын үй бүлөнүн алдындагы, балдардын алдындагы, аялынын алдындагы жоопкерчиликти өтө жогорку деңгээлге көтөрө турган болсок, мыйзам чегинде аталык милдетиңди так аткар. Эгерде аталык милдетиңди так аткарбасаң, мыйзам чегинде керек болсо соттоп камаганга чейин бара турган болсо, анда аталар өзүнүн үрп адат боюнча үйдүн кожоюну ата эң жогорку тепкичте турган киши, анан атанын жоопкерчилиги биринчи орунда турат өзү. Бирок иш жүзүндө, реалдуу жашоодо биздин аталарыбыз кийинки акыркы эгемендүүлүктү алгандан бери аталарыбыз өзүнүн укугуну жокко чыгарып коюшту да. Эми эркектер мен укса капа болбосун, мен бардыгы деп айткандан алысмын. 70-75% эркектер азыр өзөрүнүн укугун жөн эле аялдарына берип койду. Кылмыш жаза кодексинде экинчи аял алууга байланыштуу атайын берене каралган. Бирок жоопкерчилик эки аял менен бир үйдө, бир чарбада жашаган шартта гана каралган. 2 жылга чейин эркиндигинен ажыратылышы керек. Рахматиллаевтердин шартында болсо сотко же прокуратурага кайрылуу менен маселени чечүүгө болору белгиленет. Аны далилдеш керек да, аял жазыш керек да, биринчи кезекте аял прокуратурага жазат. Бул жерде прокуратура иш козгойт. Эгерде далилденсе, совместное ведение хозяйства. Бул жерде совместный дегени биргелешип деген сөз болуп атпайбы? Биргелешип, то есть бюджет бөлүнүп атканын далилдеп, билип калгандан кийин өзү эркек билдирбей, чтобы далилдеп калбаслык үчүн билдирбей жүргөн учурда, бирок аял киши далилдеп жазган учурлар болгон. Негизи ошо аялды өзү чечиш керек да бул маселени. Эгер өзүндө действительно экинчи аялы бар, ага отдельно ошол тапкан акчаны ошого берип атат, биргелешкен кожолук жүрүп жатат бул жерде дей турган болсо, анда сөзсүз прокуратурага кайрылыш керек. Барсаң баш, болду. Мен канка барам, şu tötөрө бас Ey sen eşek. Yügürle çıkıp kayda nomut alıp geldi. Акыркы кездери Кыргызстанда экинчи аял алууга байланыштуу маселе коомчулуктун кызуу талкуусуна алына баштады. Мыйзам боюнча бул кадамга тыюу салынганы менен иш жүзүндө кадимки көрүнүшкө айланган кош аялдуулук маселесин мыйзамдаштыруу керектигин айткандар да, бул маселеге караманча каршы болуп жаткандар да бар. Ал эми өлкөдө никесиз төрөлгөн балдардын саны 16 миңге жеткени маалымдалат.